Пожалуйста. Спасибо. Всего доброго. До свидания. Так, 20 минутада 21 километр келип калдык. 888 рубльга. Любертиден Балашыка жака. Ассаламу алейкум. Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн буюрса 31 август болуп калды. Күнгө суббота. Жумушка чыктык. Биринчи заказ алып келдим. Эртең саат 8ден 16 мүнөт өттү. Так, экинчи заказды алалы. Коэффициент бар экен, Балашыка жака качып кеттим мен. Москва жака пайдаланбасайынчы. Банткени мен бонус кылып атканмын. Бонус бериптир. Кечен 119 заказ. 14 миңге. Бонусту кылайынчы. Көп дем алып койдум. Бонусту алсак жакшы болот эле буюрса 14 миңге. 12-13 сааттан күндө иштеп турсак эле буюрса бонус алабыз. Москва жака пайдаланбас коюм. Кеткенде заказ өтөлчү. 121 менен берип атат. 700 метрден. Канатчиковский проезд дейт. 30 км 32 минут дейт. Мейли, алып баралы. Экинчи заказга кеткен атабандар. Балашиха дабыз, Балашиха. Так, экинчи заказ 36 минут болуп кетти. Булардын сумкалары эле көп экен, сумкаларын түшүргүчө. 919 рубль. Ошо бул падялам менен, падяламды өчүрөбүз. Коэффициент слабый го бүгүн. Может, кичине турат, азыр линия ачсам. Без коэффициент берет. Үчүнчү заказ 1.84 коэффициент менен. Убердин заказы. Кетти анда. Үчүнчү заказ баралы. Саат 9-дан 9 мүнөт калды. Останавливает запись. 24 минутта детский тариф менен келип калдым. 1.08 коэффициент менен берди эле. Торговый центр Юн. 673 рубльга. Коэффициент бар, линияга чыгабыз. 6-7 заказ кылып турабыз. Азыр бир заказ кошулун элек. Саат 11:30 болуп калды. Кандай заказ берип болду экен? Каяка берип болду экен? Көрөлүчү. 1.55 коэффициент менен кайра эле детский тариф бустер менен берип атат. Азыр мен детский кресло менен келдим эле. Азыр мен машинага салып кайра бул жака кайра бустерди коёюн эми. Кайра бустерди коебуз. Ушул менен азыр лентяк киребиз. Кеттик анда. 47 минутада 8-ci заказ алып келдим. Бустер менен 1.55 коэффициент менен алдым эле. 1359 рубль. 42 минутта көрсөттү эле өзү. Пробка болуп, кеч келип калдым. Коэффициент бар, линияга чыгабыз. Заказды алабыз да дальше иштейбиз анда. 1.66 менен детский тариф. Детский кресло менен берип атат. 3 жаштан 7 жашка чейин кресло дейт. Азыр эми кайра тиги бустерди алып кайра детский креслону коюш керек. Бир саат 9 заказ барабыз. 19 минутта детский тариф. Детский кресло менен 910 рубль келип калдык. 1.66 коэффициент менен берген. Кайра эле аркасынан 2.14 менен алдым. Эконом.
Kettik anda. 34 минутада 11-ci zakaz. Daha bir детский tarif. Booster менен 1653 рубль. 229 коэффициентпен бердиле. Ринскке келип калдым. Коэффициент кандай? Коэффициент жокко. Saat 2 болот. Обед болот. Обедтен улантабыз Кудай берсе. 11 заказ менен 7085 рубль таптырбыз. Нормально. Обедке чейин. Кеттик обед кылачы. Чай ичип чыгар менен кайра эле детский тариф менен 1.51 менен берип атат. Saat 3'ten 21 минут өттү. Канчада обед кирдим эле. Чыгып ошондон бери эми чыктым да. Ишти кылалы. 12 минутада 12-ci заказды алып келдим. Детский тариф менен 1.51 менен түштү эле. 561 рубль. Оплата наличными. Так, перевод кылышты. Коэффициент күйүп турат. Линияга чыгалы. Так, чыккандан биринчи туугандар. Мен баягыда поликлиникага прикрепление болдум. Ден соолукта билсе текетип коеюн деп. Машинаны болсо бир жери кичине тыңтап калса эле болду. Алып барып текшертебиз. Ошого мен өзүм дагы текшерип турайын деп өзүмдүн районундагы поликлиникага прикрепление болдум. Ага жанагы полис алдым. Полис алганы бардым. Жанагы Яндекстен трудовой договор менен барсам, Максимден болбойт деп болуп бербей койду ал жактан. Башка трудовой договор жасаш керек болду. Мындай карасам трудовой договор менен полистин акчасы бирдей экен да, мындай сатып алсаңчы. Анан полис сатып алдым. Акчага жазаттым. Бирок базада бар, как обычно иштейт. Ошого силер дагы больницага прикрепление болом десеңер, поликлиникага полис жасатам десеңер, СНИС жасатам десеңер, ИНН, ДМС и трудовой договор жасатам десеңер, могу номерге кайрылсаңар, бизге караштуу эле адамдар жасап берет силерге. Бардыгы базада бар, таза, ишеничтүү, коркпой жасата бергиле. Мен өзүм жасаттым. Больницага прикрепление болдум, эми буюрса, эми оорубайлы. Просто көз атышып, ошондой нерселер болуп атпайбы? Ошол текшертип турганы да. А так ооруп калып, жанагы Кудай өзү сактасын. Убердин заказы 2.03 коэффициенттен берип атат. Алабыз да. Кеттик ана туугандар. Ошол коркпой заказ бергиле, жасап берет, бат эле. Бардыгы базада. Нормально. Баары зынк. 48 минутада 14-cü заказ алып келдим. 1330 рубльга. Кыргыз эжеси алып келдим. Оштон келиптир машина менен. Оштон бери такси менен келиптир. Линияга чыгып коелу. 10 миң менен келдим дейт, жол кирип 10 миң экен. 1225 рубльга 35 минутада келип калдым детский тариф менен. Кыргыз эжелер экен. Настроениени өлтүрдү. Өздөрү туура эмес заказ беришет. Айланайындар, туура заказ берген үйрөнгүлөчү таксини. Кайсы жерде турасаңар, точкаңарды койгула, эки жагыңарды карагыла оозуңарды ачпастан. Ороңгон эже экен. Теңелбегичи дедим да. Өлө сүйлөнөтө чалып алып, каякта элесиң, каяктасың? Платный ожиданияга мен төлөбөйм деп. Макул төлөбөй эле кой дедим. Кыргыз экен, мейли, мен жеткирип коеюнчу, баласы менен экен деп. Айланып кайра бардым, пробка менен кайра бардым. 7 минут өтүп кетти коет платный ожиданиясычы. Поехали базып коеюн десем, оплата картой болчу да. Дагы кандай да чалып алып ушабы дедим. Сен эмне поехали басасың, ана мына депчи. Поехали базып койсом платный ожидание кетпейт болчу да. Анан кийин коем, дөйүстүклөр экен, жеткирип коеюн деп барсам, сүйлөнүп өздөрү туура эмес заказ беришет да. Туура заказ бергенди үйрөнгүлө. Мен туура эле бардым, туура эле жерди күтүп атам. Баягы күндө өзү өздүклөргө Москвада мындай жардам берип оорубай койуш керек экен. Химкиге 1.74 менен берет. Алайынчы. Баягыда да бир кыргыз балага
Ертең мен кайсын төлеп жатқан малда бензин өшіп қалды, такси бала. Анан мақұл деп бензин алып келіп бердім. Такси заказ қылған, барсам заправкаға чейин 400 сомдай көрсеткен да, 400 сом ушундай. Ананы завершить кылбайлы, отмена кылбайлы кетип калып турмун. Барып заправкага барып бензинди салонго коюп заправкадан койдурбай койду. Машинанын ичине 5 литр бакашканы салып койдук. Машинанын ичи бензин жыттанды. Эле ошо кыргыз өзүнүн жедеш поддержка болсун, көчөдөн калтырбайын деп ошентип кайра алып бардым. Таксини күтүп аткан малда мен ага бир 40 мүнөттөн ашыгыраак убакыт кетти да. 40 мүнөттөн ашыгыраак мен эми жок дегенде ертең менен 1000 рубль иштейм да туурабы. Анан кийин кайра тиги баланы алып бардым. Алып барып, анан кийин акчам жок, кийин которуп коюнчу дедим. Макул дедим, номерин бердим. Которбойт акча. Эми айттым, эми ойлодум. Полный эмес дедим, 1000 рубль эмес эми. Ошо бир 400 рубль, 300 рубль келип кеткен бензинге эле которуп кой десем, жок ошол деле. 2-3 күндөн кийин чалам. Брат, которуп койсуңбу? Эми мен тиги котором деген үчүн эле чалып аттым. Болбосо ачы көздөн садака го. Брат, азыр которуп коем дейт да, жок ошо менен. Анан кайра да 1-2 күндөн кийин чалам. Не болду, которуп койсуңбу? Десем, азыр которуп коем дейт да, кайра эле жок. Мындай боор урсаң борго тебет да. Аз мундагы эми кой мейличи жеткирип койчу деп сүйүлөнүп. Аз эми бул ошо низкий оценка коюп жалып калыш керек. Буга чейин да бир такси заказ кылган экен, анда тура эмес койгон да точкасынчы. Ал дагы отмена алып кетип калды. Мен да отмена алып кетип калсам болчу. Оплата картада турган биринчичи. Карта менен турган. 7 мүнөт болгондон кийин отмена алып кылсам 200-300 сом түшмөк мага. Анан кой эми өздүк экен деп отмена алып эле кайра айланып барса. Атайын оплата наличка өткөрдү. Платный ожиданияны төлөбөймүн депчи. Аман эле болсун. Просто өзүбүз туура заказ берип, туура болсо эле мен эчтеке деп болчу, мен жиним деле келбейт болчу. Өзү туура эмес кылып аттан өзү түшүнбөйт. Болбосо уроңон эле же чоң эле, улуу эле же. Кеттик, кийинки барып келели. 51 километр 51 минутта дейт. Андан дальше аэропортко өтүп кетсек. Аэропорт өтө слабый го. Көрөбүз. 17-нчи заказ 44 минутада. Химкиге келип калдык. 176 менен алдым эле. Же 177 менен ушундай. Химкинин ас жагына келип калдым чалып. 1993 рубль. 2000 рубль койсо сонмот эле го. Крупный көрүнөт эле. Так, Шереметте кичине күйөт. Не болду, аэропортко барайлыбы? Канча минут дейт. Интернет жакшы иштебейт экен да. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу туугандар. Бүгүн уже 1-сентябрь калды, таң атып калды. Кече мен жапкыча иштедим. Аэропортко бардым, пайдалан менен. Бардым, биринчи Химкиге мега центрга берди. Аны алып бардым, андан кийин СНТ Паймага берди. Паймадан дальше нары жака 12 мүнөт көрсөттү. Терминал бул жака чейин. Ошон пустой эле 12 мүнөткө пустой эле бардым. Барып заказ тандап отуруп кайсы калдым? Алтуфуева жака алдым. 40 мүнөттө 1300 алып бардым. Анан дальше ошентип дагы бир заказ кылдым, 50 мүнөттө жабам дедиле. Да, иштей берейин чапкыча деп. Ошентип 2-3 заказ кылып, таягында жаап, үйгө мен алыс калып калдым. Ошо менен үйгө чейин пустой келдим. Пустой келип ошо менен видео тартууну унутуп калдым да. Ошол туугандар, кече 467 км жүрүп турдум. Машина жүрүп турганда 14 саат 44 минутта дейт. 15 саат иштедим ошо кече. Суммасын айтпай эле коем, канча иштедим. Бүгүнкү смен секрет боюнча калсынчы. Башка бирлер көрсөтпө дешет го суммасын.
ошолорго жаксынча ушул видео. Ошолордон тугандар, видео жаккан болсо лайк басып койгула, комментарийден жазып койгула. Барыңыздардан колдоо күтөм. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө анда барыңыздарга салам. Эми дальше иштейин азыр уже. Бүгүн 1 сентябрь 7-ден 36 мүнөт өттү. Бүгүн уже башка смена башталды.